Верхний Ороктон жаңы салынган ушул үй сатылат. Үй көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда, ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Верхний Орок, Багорная көчөсү, 50А даректе жайгашкан. Сиздер бул тараптан Баха көчө менен өйдө чыгып барсаңыздар болот, Арча Бешикти аралап чыгып барсаңыздар болот же болбосо Южный магистралдын жээгиндеги Мурас Юнайтед деген жаңы поляны көпчүлүгүңүздөр эле билсеңиздер керек. Ушунун жанындагы көчө менен, бул менен барсаңыздар дагы болот. Бул тарабынан барып Алыкулов, Южный магистраль жак менен келсеңиздер деле болот. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Верхний Орок, улица Багорная, 50А даректе жайгашкан. Багорная көчөсү, 50А даректе. Көчө тараптан и участок тегеренти бийик забор менен тосулган. Көчө тараптан калитка жана дарбазасы. Участогунан 4 соток. Чыгыш чек ара бул жерден, батыш чек арасы мынакей бул кошунага чейин болуп калат. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Так, электр энергиясы бар, суусу бар. Коргоосуна киребиз. Мынакей, жаңы салынган ушундай үй. Алды тарабында мындай навеси, бир эки үч машина койсоңуздар болгудай көрүнөт. Брусчаткалар болгон тротуарлар, а брусчаткасы жок жерлери газон үчүн, жашыл зона үчүн жайы. Киребиз. Сол жакта бирөөсү сыртка жаткана, бирөөсү склад. Так, андан ары шаардын өйдө тарабы. Негизинен салыштырмалуу абасы таза, жакшы жерлердин бири. Документтери боюнча кызыл китеби бар экен. Үй боюнча айтсак, туугандар, узун туурасы 13гө 9,5, толук түрдө бышкан кызыл кирпич менен бүтүрүлгөн. Сырткы тараптан жылууланып, фасад мындай травертин болуш керек эми, ооба, ушундай фасад жасалган, туугандар. Үйдүн арты тарабында очокканасы дагы бар. Азыр анда видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Биринчи жолу силерге азыр үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы, теплый пол бар экен, туугандар, кафель бар жерде. Кирип эле сол жакка карай кирсек, бул жерде душ. Мынакей, үй жаңы салынган, туугандар. Буюрса, биринчи эле жашаган ээси сиздер болосуздар, калган киши. Андан ары коридор, коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапта мондай бир бөлмө, түндүк тарабынан мондай панорамный терезеси. Андан кийин бул жагында дагы бир бөлмө, чыгыш тараптан терезеси. Так, бул жакта кухня окшойт, мынакей. И бул жерден сырттагы очоккана жака дагы өтүп кете аласыздар. Бул жагында очоккана. Анан кухнянын туш тарабындагы эле бул эки эшиктен кирсеңиздер, зал жайгашкан. Бул залдын көрүнүшү, туугандар. Полдор ламинат, дубалдар, картонстарда ремонт. И бул эшиктен кирсек, дагы бир спальный бөлмө. Мынакей. Мен үйдүн түштүк тарабында, арты тарабында турам. Бул жактан кухнядан түз чыксаңыздар болот жана очоккана, раковинасы дагы уже жасалган. Эң эле участоктун түштүк чек арасында бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Бул үйдүн баасы 115 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт, соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 538 88 42, 0538 88 42. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.